Анан бул биздин өрүктөр тетиги Россияга кетип атат. Январдан баштап дары чачмай, ошондон өрүк тергенче ушул өрүктө болобуз. Ар бир түбүн баладай карайбыз. Бирок эмгегибиз кайтып атат ошол кылган жумушубуздун. Мына 10 жыл болду да, буга 10 жыл болгондо мына бере баштады. Буга да аябай чоң эмгек керек. Мынакей түптөрүн, ото чөбүн алабыз жазында. Ар кандай эмелерди салабыз. Эми биз көбүнчө жанагындай эмелерди салбайбыз. Селитрачы. Бизге жанагы кык салабыз. Биздики экологически чистый да. Быйыл баасы жакшы эле болду өрүктүн. Былтыр 40тан сатканбыз, быйыл 65, 65тен кеттик. 65тен өткөрдүк. Бизде көлдүктөрдө бул өрүк башталганда эме деп коюшат да, сары кыздын тою башталды деп коюшат. Анан сары кызга келип куда түшө башташат ар кайсы жактан келип. Анан кудалардын кимиси көбүрөөк акча берип, баягы кымбат айтса, ошого беребиз. Анан кийин тоюбуз жакшы башталат да биздики. Ой, жакында сары кыздын тою башталат деп жыргай беребиз. Анан буюрса быйыл сары кыз жакшы кетип атат. Ошо бул эрте бышып кеткен өрүк экен да, анан бул алыска алышпайт экен.